Кутмандуу таңыздар менен таңкы мейман түрмөгүбүздүн мейманы Кыргыз Республикасынын эл артисти Керим Турапов мырза биздин студиябызга келген. Куш келиңиз майрамыңыз менен. Рахмат. Саламатсыздар. Саламатсыз. Азыр бир канча коноктор келди. Баардыгы ушул Ноорузтун тарыхы тууралуу, анан балалык күндөр тууралуу сиздин бир эсте калган Нооруз майрамы балалыктагы. Бизде андай бир чоң бир эсте каларлык деле мен да окуя эстей албай турам. Чыны менен көп жылдардан бери баягы Союз учуруна чейин Нооруз бир аз бир көмүскөдө келген болсо, жана жогоруда айтпадыңарбы. Бул абдан жакшы нерсе болду да, мына Союздан кийин ушунчалык бир жогорку деңгээлде, мамлекеттик деңгээлде чоң бир иш-чаралар өтүп дегендей ушундайлар болуп атты. Эми биз бала чакта жогоруда айткандай чоң бир мындай бир массалык бир түрдө Ноорузду тосуу деген жок эмес беле? Эсиңерде да, силер деле көргөн жоксуңар. Бул негизинен Ноорус мынау биз эгемендүүлүккө ээ болгондон кийин мамлекеттик багы деңгээлге чыгып, ошондой бир чоң иш-чараларга өттү. Мен ушул жөнүндө эле сүйлөп берейин. Бул абдан жакшы нерсе болду негизинен. Бул жогоруп бараткан или мындай бир көмүскөдө кайсы бир деңгээлде религияга бир байланыштырып ушинтип жүргөн мезгил болсо, кийинки мезгилдерде абдан жакшы деңгээлге чыкты. Негизи бул Ноорус өзүңөргө белгилүү бир 6-7 кылымдарда эле пайда болгон нерсе болчу. Ал эми биз колдонуп келген нерселер ага чейин ислам дини нечейин эле пайда болгон ушундай бир ырым-жырымдарды, жакшы нерселерди колдонуп келген. Анткени бул толук мааниси туш келип турат. Бул жараткандын берген бир жакшы күнү экен бүгүн. Жараткандын бир атайын бир жараткан адам баласына бир ойлона турган, жакшы бир нерселерди жасаага үмүт кыла турган, күн менен түндүн тогошкон күнү, баардык нерсеге жан кирип дегендей. Эми бүгүн ушул мен айтар элем, бири-бирибизге бир жакшы каалоо тилек айткан бир абдан жакшы нерсе болуш керек. Баары айтып атышпайбы? Бүгүн негизи жыл ичинде бири-бири менен жаман айтышып, жакшы айтышып дегендей, катуураак сүйлөп алган, бирөөнү капа кылып алган дегендей ушундай көрүнүштөрдүн баарын кечирүү күнү экен бүгүн. Бүгүн оюн күлкү, бүгүн той дегендей, бүгүн той десе беркиде түшүнүп албайлы. Ушуну жалгыз гана жыл ичиндеги топтогон тиги бул нерселердин баарын дастарканга жайуу деген, бири-биринин көңүлүн алуу деген, сый тамак менен болобу, жакшы сөз менен болобу, ушундай бир жакшы күндөрдүн бул негизи Кудай Тааланын бир жакшы берген күнү экен да. Ичине окуп чыксаңар керек. Бул күндү негизи ойлоп коет экен, негиздеп кеткен бул пайгамбар деп айтышат экен. Бул күндү айтышат экен, баягы адам Кудай адамды жараткан 7 күндүн алгачкы биринчи күнү деп да белгилейт экен. Же болбосо бул ушул күндү периштелердин жаралган күнү деп да белгилейт экен. Ошол себептен бул айта берсе абдан тарыхы чоң экен. Жогоруда айткандай бүгүн чыны менен ыйык күн. Өтө ыйык күн. Мына ушул күнү бир эле жалгыз пенделер эмес, бүтүндөй бир баардык мамлекеттик деңгээлде жакшы өтүп аткан нерсени жакшы ак дилден, жакшы бири-бирибизге болгон каалоо тилек менен, элибиз, журтубуз аман болсун дегендей, жыл ичинде бүгүн кандай башталса, кийинки Ноорузга чейин ошондой көрүнүштөр болот экен. Жогоруда айтылып турбайбы? Ушул күндөн биздин акылман кишилерибиз байкачу экен да, жыл ичинде кандай жыл болот? Илгери ачарчылык жылдар болгон экен, илгери түшүмүн жакшы берген дыйкандарга ушундай жыл болгон экен. Ошол жылдардын баарын ушу бүгүн мына биз сүйлөшүп отурган учурда, же болбосо таң агарып аткандан баштап биздин акылман кишилер белгилеп, тактап, жыйынтык чыгарып койчу экен. Ошол себептен бүгүн жакшы күндө биз жолугуп отурабыз. Мен баарыңыздарга амандык каалаймын, мен баарыңыздарга тынчтык каалаймын. Негизи ийгилик эле коштоп жүрсүн, баарыбызды, эли журтубузду дегендей, мамлекетибизди дегендей. Эң негизгиси бүгүн ошол бири-бирибизге кечиримдүүлүк менен мамилени баштасак жакшы болот экен. Эң сау. Жакшы, Керим ага, негизи айтсаңыз, өзүңүздүн үй бүлөңүздө мына ошол Ноорузду белгилөө боюнча өзүнчө салтыңыз, ырым-жырымыңыз барбы? Кандай даярдыктар таң эрте жүрүп жатты? Мен чын айтайын, эртең менен мен бул жака келерде келинчегим борсок жасай баштады. Силер мени
алтыда эле турбадым бу мен. Сөзүңүз каралды, бул жакта Октябрь мырза да азыр айтып өтпөдү, сиз бул жакта отуруңуз. Ромбик түрүндө жазады, же кандай жазады? Биз да биринчи жолу уктук да муну. Мен да аны угуп отурдум. Эми аны такташ керек. Такташ керек. Мен буга чейин окуган жайым бар, анча-мынча эпизоддорун эсимде. Биз кыргыздар эми ошо негизинен кыйгачынан кесип борсок жасайт турбайбы? Эми тарыхчылар тактап атышат, квадрат багындай бир төрт бурчтук кылып жасаганын өзү мааниси бар экен. Кыйгачынан жасаганын мааниси бар экен. Мен барганча борсокту жасап коет, мен айта албайм. Тамаша болду. Жакшы. Мына улуттук тамактардан айтып атабыз, дасторконго коюлган даамдардын. Анан өзүңүздүн бир ушул сүмөлөк жасоо ырымдарында кандай сиздерде бир үй бүлөдө жасалбайбы? Мисалы үчүн биз салтка айлантык, мына 3 жылдан бери үйдө апам жасагангачы, ушундай бир. Менде негизи ошондой тилек бар. Биз пока даярын жеп жүрөбүз. Менин кошуналарым менен ушундай быйыл бир жакшы тилек койдук эле. Кайсы бир себептер менен болбой калды. Биздин жакшы кошуналарыбыз бар да. Ушундай ырым-жырымды жакшы билген, жакшы бизден улураак. Мына ошол кишилер менен өткөн жылы катышканбыз. Быйыл кайсы бир себептер менен эми ошо катыша албай калдык. Но бирок ар бир инсандын ошо сүмөлөк жасоого катышуусу же болбосо үй бүлөсүн жасоо бул биз парыз экен. Биз ал парыздан кутулушубуз керек. Кудай буйрса жасайбыз. Жашпыз азыр. Жаш демекчи, өзүңүздүн бала кезиңизде дагы Ноорузду кандай белгилеп жүргөнүңүздү айтып калдыңыз. Бир берген интервьюңузда айтыптырсыз, менден да кыйын ырдаган бул атам болчу деп. Да, ушундай болгон. Ал кишинин батасы менен, агарып. Эми аны көп эле айтып жүрөм. Ошо учурунда билбейт экенбиз да, маани бербейт экенбиз да. Мен эми бере баштадым. Мына жакынкы күндөрү бир айга чукул болуп калды, бир айга чукул болуп калды. Мен ошол учурдагы Союз учурундагы телевидение бир тартып алган кадрды алдым да. Ошол кадрды ага жакшы бир кишилер белек кылып салып жиберди. Ошондо 30 адыр деген каналын баягы абдан тарыхый күндөр болгон. 30 адыр каналын бир нече багы километр алыстыктагы каналды кол менен казган. Жанагы телевизордо көрсөтүп жүргөн илгерки тарыхый кадрлар ошол 30 адыр каналы ошолор. Жанагы араба менен тиги булар менен ошол кол менен техника жок. Ошол учурда атам катышкан экен да. Анан бул кишини дөңсө жерге отургузуп коюп, мүмкүн тамак тыныгы учурунда ырдатчу экен ошо. Анан ошондо өзүнүн бир баягы жазган ыры бар экен 30 адыр каналына деген. Ошону телевидение илгери бир жазган экен, ошол мага колума жакында тийди да. Буну айтайын дегеним, чыны менен баягы үнү мен ошол бир жолу айттым эле силер, ошону эстесеңиз керек, эстеп атсаңыз керек. Мен окуп жүргөндө кайсы бир нотаны, бийик нотаны алам деп аракет кылып окуп жүргөм ошо. Ошого жетип алсам экен деп. Күндөрдүн биринде тамагөз келатып машинада. Анан суранып атпайм, бурдап бериңизчи, мону алып бериңизчи деп араңдан жолго кыйкырып жанагы нотаны алсам, атам жөн эле алып койду да анча. Анан ойлондум, демек менде үн жок окшойт. Менден ар жактан табиятымдан үн жок окшойт. Мен бекерлик кыйналып жүрөмбү деген ойлор кетти да. Көрсөм, бир кишинин баягы чыныгы табиятынан, жаратылышынан берген бир үн, Кудай Тааланын берген үнү аны жок кыла албайт экен да. Мен кыйынчылык менен ошол окуп дегендей, иштеп дегендей, ошол үндүн өзүнүн ыгы менен заниматься этип дегендей ушинтип жүрүп жетсем, көрдүңүзбү, илгерки ошол үчүн Мыскал эжекебиз, ошол үчүн Муса аталарыбыз булар окуган эмес. Булар ошол сабаты жок бойдон өтүп кетти. Бирок бүгүнкү күндө консерваторияны 2 жолу, 3 жолу окуп диплом алгандардан дагы кыйын болгон. Бул канчалык окубасын ошол кишилерге жетиш кыйын. Табияттан. Рахмат. Ошондой табиятынан берген бир таланты болгон экен атам. Жакшы. Майрамыңыз менен дагы бир жолу элдин кызматында, элдин жакшылыктарында жүрө беришиңизге тилектешпиз. Урматтуу көрүүчүлөр, Керим агайдын ушу жакшы сөзүнөн кийин жакшы ырына кезек берели баркы. Рахмат, силерге да мен ийгилик каалайм. Бүгүн абдан жакшы алып барып атасыңар, жадырап, жайнап, күлүп, көңүлдүү
дайым ушул нуктаны тайбагыла, элдин көңүлүн көтөрүп жүрөрүн. Рахмат. Рахмат сизге дагы, ийгилик болсун.